Honda Odyssey, 2002-жылкы Odyssey. Замена радиатора печки, алмаштырабыз. Азыр бул пластмассасын чечебиз, андан кийин чечебиз. Радиатор ушунун ичинде турат, ушу пластмассанын ичинде турат. Радиаторду алабыз, замена кылабыз, кайра обратный процессти жүргүзөбүз. Азыр бул жактан печканын трубкаларын үзөбүз, кондиционердин трубкасын ажыратабыз, муну ажыратабыз. Биякта болт бар, ушул болтту чечебиз, бүттү. Ошону менен артка жулуп алабыз. Ошондой кылып жулуп алган соң, кайра бул жака радиатор салып, кайра обратный процесс, кандай чачкан болсок, кайра ушундай кылып чогултабыз, баарын шашпай чогултабыз.